Көкжар конушундагы ээн аянтта жайгашкан бул вагондо учурда 4 адам жашайт. Алар бул жерге 3 жыл мурун күзөтчү катары келип отурукташып калышкан. Тагырагы ушул жеке компанияга таандык болгон электр энергиясын бөлүштүрүүчү борбор курулушу башталганда ошону кайтаруу максатында алынып келип жайгаштырылган. Бирок бүгүнкү күндө бул борбор курулушу аяктап пайдаланып жатса, ал эми жеке компаниянын өкүлү болсо, үй бүлөгө каралашканын болсун деп жашап туруусун өтүнгөн. Бирок эртеби кечпи компания бул вагонду кандайдыр бир максатта пайдалана турган болсо, үй бүлө көчөдө калуу коркунучу бар. Жеке компания вагонду кайда алып барса, Салморбек Сыдыков үй бүлөсү менен ошол жакта. Буга чейин 2 жыл Чыгыш 5 кичи районунда жашап келишкен. Темир вагондо жубайы, кызы жана жээн небереси болуп баш калкалашат. 2 кыз, 1 уулдун ата-энеси. Улу кызы учурда Москвада, баласы болсо өзүнчө түтүн булатып кеткен. Алардын деле туруктуу иштеген иши жок. Үнүмдүк тапканы өздөрүнөн ашпайт. Шаарга келгенге чейин биз айылда жашайбыз. Айылда деле үйүм жок. Смысле атамдын үйүндө эле жашачубуз да, анан эми бул кызымдын оорусу байланыштуу ушу шаарга келип калган, шаардан көрсөтүп атып ушу кызымды улам больницадан больницага болуп атып анан ушул жакта калып калдык да. Ии заводуна тиги тияктын айылдын врачтары айтканда бул балага мындай климатты алмаштырып көргүлө эле депчи. Ал 3-4 жашынан сүйлөдү да. Ушундай мышыктарды тартып кетти. 15 жаштагы Майдинанын жалгыз эрмеги мышыгы күндө эртең менен бир маал ойнойт. Сырттан келген адамдарды көп деле жактыра бербейт. Дароо чуу салып апасын кыйнайт. Биз барганда да адат болуп калган кыялын карматты. Алдап солоп жатып энеси араң токтотту. Чынара Курманова дайыма жанынан чыкпайт. Эртең менен тургузуп, кийинтип чай берет, андан кийин гана жээн небересин окутууга киришет. Квартирага жашай албасаң балам, мындай бала менен. Вагондо болсо вагондо болсо вагондун жайында ысык болот экен, кышында суук болот экен, астынан сызып өтүп турат, бутуң жылыбай турат да. Айла жок, анан каяка барам мен? Каяка барып ким батырат мени? Өзүнүн пенсиясы 4800, менин жана персональный ассистент баланы карап атат деген 4900. Ошону жеткирип атабыз. Кар жаагандан бери үй бүлөнүн жашоосу ого бетер оорлоду. Себеби вагондун астынан суук аркырап келет. От жагылы десе меш батпайт. Айласыздан электр жылыткычы менен чилдеден чыгууга туура келүүдө. Азыр ата-энени жеке үйдөн мурда мүмкүнчүлүгү чектелген кызынын кийинки тагдыры көбүрөөк ойлонтууда. Ушунун тагдыры аябай жүрөгүмдү оорутат да. Биздин көзүбүз өтүп кеткенде кимге тапшырганымды билбейм. Кандай болот? Ишене турган адам жок. Аны ойлоодо дейсиңби? Түнү ошону ойлоп чыгасың. Муну караган сайын ошону ойлойсуң. Балам, мен барда ушинтип отурасың, мен жокто ким минтип чай коюп берет? Ким мунун ой менен тамак жасап берет деп ойлоп отурасың. Жылыткан күндө деле күн жылуу учурда вагондун ичи муздак. Чилдеде болсо калың кийим менен отурууга туура келет. Вагон үйдүн ичиндеги сууктан кээде жумалап ооруган учурлар болот экен. Анан бул подстанцияны жаңгыртып баштаганда бияка алып келди бизди акырын. Вот подстанция бүтүп ал ишке келгенде биз бул жерде жашай беле, айтканда жашай беле, пожалуйста деген. Рано или поздно башлатабыз да, рано или поздно, может жазында, может эртеңде да, билбейбиз да. Азыр кыс менен занимался этип уже дальше уже ойлобой да калдык. Билбейм, бүдөм чынын чечити билем. Салморбек Сыдыковтордун үй бүлөсү коомчулукта берешен адамдардын көп экендигине бекем ишенет. Себеби боорукер адамдардын көмөгү менен пандемия учурундагы кыйынчылыктан чыгып келет. Бирок азырда каладан турак жай алыш үчүн калк арасындагы кайрымдуу адамдардын жардамына өтө муктаж болуп турган убагы. Кыйналып турган үй бүлөгө кол сунам дегендер болсо 0706 42 92 24 номуруна байланышса болот. Дүйшөн Шаршембеков, Жанарбек Догдурбек уулу, НТС.